Быйылкы жыл РСК Банк үчүн региондорду өнүктүрүү жылы болуп бекитилген. Ошол иштин алкагында жаңы сберкасса ачылды. Бул сберкассабыз толук финансылык тейлөөнү, кызматтарды көрсөтө алат, эң заманбап техника менен, жабдуулар менен камсызданган. Кудай буюрса, жакшы кызматтарды көрсөткөнгө толук ишеничтебиз. Баарыңарды күтөбүз биздин сберкассада. Бүгүнкү ушул банктын ачылганы биздин айыл өкмөт үчүн өтө жакшы. Ушул РСК Банктын иштерин ийгилик каалайбыз. Биздин айыл өкмөттүн адамдарына өтө жеңилдиктер болду. Рахмат. Биздин айылда ушундай банктардын ачылганы биз үчүн өтө жеткиликтүү деп айтсак болот. Анан бизде ушундай ачылган филиалдары дагы биз үчүн жана биздин тургундар үчүн дагы өтө ыңгайлуу шарттар түзүлдү десек дагы болот.